Жаңа саат KG тартуулайт. Устаз Абдишукур Ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууган, мечит деген ислам динибизде ибадат кыла турган, намаз окуй турган жер. Мечит деген сөз сажда деген сөздөн алынган. Суджуд деген сөздөн масжид деген сөз алынган. Мисалы араб тилинде кичине эртүү сөзү бар. Мисалы каламун кулаймун, ражулун киши деген ружаил, валадун улай же болсом китабун кутайбун, китеп деген сөз чоң китепти айтат. Кутайб десе кичинекей, бирок мечиттин кичине кылып айтып болбойт. Сажда кылган жер бардыгы мечит. Сажда кылына турган жой. Биз сажда кыла турган. Эмне үчүн урматтуу мусулман бир тууган, масжид сажда деген сөздөн алынган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям aqrab ma yakunu al-abdu lillah min rabbih wa huwa sajid. Бенде Кудайга эң жакын болгон кези ал саждада дейт. Бенденин Аллага эң жакын кези кайсы экен? Саждада турган кезде. Бенде Аллага саждада эң жакын экенбиз. 5 вакыт намаздан ташкары нафил намаздарды окуган кезде, түнкү тахажжудка турган кезде, урматтуу мусулман бир тууган, түнкү тахажжуд намаздарында саждага башыңды койгон кезде ичиңдеги дардыңды, арызыңды Аллах Таалага айтмайынча турбагын. Дардыңды Аллах Таалага, о Раббым, атамды атың өчүгүр арактан кутулткун, өзүңө кул кылгын. Келип мага жалынба, кантип жаратканга жалбар. Сажда кылган жерин көз жаш менен лай болсун. Сажда жай намазыңды ошондой өлдөгүн. Кыргызча дуа кылсаң болот. Уйгурча болот, орусча болот. Аллах тили жараткан, бардык тилди Аллах жараткан. Сен арабча жакшы айта албасаң, ошол нафил намаздарда саждага башыңды коюп, Аллах Таалага ичиңдеги дардыңды айтмайынча көтөрбөгүн. Бенде Аллага эң жакын болгон кези сажда кезинде дейт. Ал-масжид хувал макану салах. Мечит намаз окуй турган жер. Бул ибадат жери. Күнүгө бизди урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ас-салату имадид-дин. Намаз диндин түркүгү. Мана қамаха фақада қамад-дин. Ким намазын тургузса, намазына бекем болса, ал динине бекем, динини тургулуптур. Ва мен таракаха фақад хадамад-дин. Ким намазга кош көңүл болуп таштаса, ал динин таштаптыр. Намазын бузган адам динин бузуптур дейт. Күнүгө урматтуу мусулман 5 вакыт ушул жерде жолугабыз. 3 маал тамак жегенге муктажсың. Эртеңки, түшкү, кечки тамакка. Инсандын руху 5 вакыт азык түлүккө муктаж. Жаратканга жалбарууга муктаж. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабасы Абу Хурайра мындай дейт. Анна Расул саллаллаху алейхи ва саллям кал: "Араайтум лав анна нахран би баби ахадикум." Көрбөйсүңөр сахабаларым, силердин бирөөңөрдүн үйүңөрдөн агып жаткан суу болсо, Яғтасилу минху кулла йомин 5 маррат. Ошо үйүңдө агып жаткан сууга күнүгө 5 жолу жуулсаң, хал ябка мин дарани шей, ал 5 жолу жуунган бенденин денесинде кир калабы дейт. Калы бала ла ябка мин дарани шей. О пайгамбар, 5 жолу жуунган инсандын денесинде кир калбайт деди сахабалар. Калы пайгамбар айты: "Фазалика мислу салаватил хамс." 5 вакыт намаз ошондой, ямхуллах бихинна ал-хатая. 5 вакыт намаз менен бенденин каталарын Аллах Таала жууп тазалап турат деди. Бул хадис имам Бухари, имам Муслим риваят кылган муттафа хадис.